Ассалому алейкум, достор, ассалому алейкум, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн 13 февраль, Жалал Абад областы, Ноокен району, Тоскал Атага келдик, достор. Ушул атты сиздер менен чогуу аягына чейин маалыматын алып, чогуу көрөбүз, достор. Ушул ат сатылат, достор. Ассалому алейкум, ака, кандайсыз? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Бул ат боюнча эми маалыматты толук кылып, кайсыл аттын уругу, эмнеси бар, эмнеси жок, ушул боюнча маалыматын так кылып бере бериң эми. Ушу бул ат ушу местный ат, ушу Тосколдон чыккан, атасы деле, чоң атасы деле ошол жерден чыккан ат. Элин жолу Шашен деген акабыздын Куратынын баласы. Азамат баласы чапкан, чоң атасынан, баласынан чыккан. Азыр атасы. Ушу эки асы ат бул. Азыр эки асы, э? Азыр эки асы, жазгы эки асы болот. А, жазгы эки асы болот экен, достор, мынакей. Бака жакшы чаба элекпиз. Тодойчу. Үйүргө былтыр койдук. Жакшы жүрдү үйүрдө. Кулуну бар биелерде жүргөн. Үйүрү жакшы. Ишке жоош. Мингени ham жоош. Такага да жоош. Кол бала экен да, бул өзүңүз. Өзүбүздүн биенин балдары ушул местный. Таза карабайыр да бул. Эч аралашкан жери жок. Жакшы, бунун атасы Торат деп атасыз, күчтүү ат болгон бала. Ооба, анда жүдө чабылган, азыр деле бар. Нокендиктер билет го. Мынакей, достор, Торатты тааныгандар комментарийге ой пикириңиздерди сөзсүз жазыңыздар. Бул аттын бою, тартып көрдүк, 1.60 экен, ровно 1.60. Ака, бул эмне, жер тар болсо дагы оон жактан бир кой бербейсизби, аттын тездигин дагы бир көрсөтүп коелу. Ана, достор, Азамат балбан чапкан Тораттын прямой баласы дейт. Ал Тораттын дагы сүрөт, видеолору болсо, кошуп чыгарабыз. Жаман өнөр жок. Путу, колу жебич таза, а? Таза, таза жылкы. Эч жаман эмес жок. Селекция жем. Мынакей, достор, ушул атка кызыккандар болсо, номерин дагы азыр алып берем. Жаш ат экен, улака деле жакшы салына эле экен, достор. Ака, номерди айтып койбойсузбу, номерди? Номер 71 менен 49 05 38. 05 38. Ватсабыңыз дагы бар, а? Ватсабым ошондо. Мынакей, достор, аттын туяктарынын жанынан такыр тебеленген жери жок экен. Мынакей, ишик, эч кандай буума деле жок экен. Арт жактары. Ака, эми бунун баасын айтып кетиң эми. Баасын эми жаган. Эми кызыккандар баасын айтпайсызбы, а? Болду, ушу чалып, реальный кардар болсо, сүйлөшүп. Кичине баа болуп атат деген, сал келише албай калып атабыз. Мындай реклама жакшы болот экен да көбүрөөк адам. Ооба. Кудай кааласа, ака, соодаңызды берсин. Жакшы сатып алың, ака. Жакшы нерсе экен өзү. Güzeller kalkıp.